Mol tüşüm alı üçün algaç yerdin asıldığılığın arttıruğu zaral. Jersemirtkişlerde koldonууда algaç топурактын сапатын аныктап, качан, кайсы убакта кандай жерсемирткич чачуу керектигин тактап алуу керек. Жетигүз районунун тургуну Элнура Жолдошова дал ушул максатта республикалык топурак агрохимиялык станциясына өзүнүн айдоо аянттарынан топурактын үлгүлөрүн алып келген. Мен жердин асылдуулугу түшүп баратабы деп ойлоп атабыз, анткени түшүмдүүлүктөр начарлап баратат жылдан жылга. Ошондуктан эң башкысынан жер семирткичтерди жөн эле беребестен биз азыр анализин алып, тактап, эмнеси жетишпейт экен деп ошондуктан ушул агро топурак станциясына келдик. Анткени баарын баштап алып туруп тактап алыш керек да эмне жетишпейрин. Агрохимиялык станциянын лабораториясына келген топурак алгач тегирменге салынып, электен өткөрүлүп, керектүүсү гана алынат. Кызматкерлер алынган үлгүнү туздуулукка жана шордуулукка текшерип, агрохимиялык анализ жүргүзүп, жерсемирткичтерди колдонуу боюнча сунуштарын беришет. Мурда кийин иштеп жаткан жер болсо, биз болгону агрохимиялык көрсөткүчтөр деп коет. Буга азот, фосфор, калий, ушул үч элемент сөзсүз түрдө азык зат болуп эсептелинет. Жана ошого кошуп биз жердин семиздүүлүгүн жана жердин чөйрөсү деп коет, pH деп коет. Эми тил боюнча, лабораториялык тил боюнча же болбосо ошо топурактын чөйрөсү. Ушу 5 көрсөткүч менен чыгып эле биздин агрономдор мына бул мисалы үчүн картошка айдай турган болсо, мына сиздин бул картошка айдаганга жерге мына момунча жетпей турат. Ошо 1 гектар жерге момунча 8 литр беришиңиз керек. Же болбосо момунча амафос бериш керек деп биздин эмелер агрономдор жазып беришет. Бүгүнкү күндө республикалык топурак агрохимиялык станциясы жер аянттарын изилдөө, топурак үлгүлөрүн лабораториядан аныктоо боюнча иштерди жүргүзөт. Жазгы талаа иштерине даярдык көрүү, жерлерди натыйжалуу пайдалануу максатында станциянын кызматкерлери жер-жерлерге чыгып, топурактын үлгүлөрүн кабыл алышат. Ар бир областтан 50 гектар жерди атайын демонстрацион участок катары алабыз. Анан ошол жерлерди 3 жыл жазында барып, GPS'nin koordinatları danıların alıp boşonu menen bir yerden cazında 0.30, 30, 50, 50, 80, 80, 100, 130 ışığıp 2 metre çeyin kalınlıkta 5 garizonttan, 5 katmardan toprak ülülerini alıp laboratuvara ötkörüyoruz. Nasıl önü punktlar mı? Kaltı konuşlarım bugünkünde bu yerlerde. Станциянын лабораториясында 5'ten ашык кызматкер эмгектенет. Алдыңкылары 40 жылдан бери бул тармакта иштеп жаткан тажрыйбалуу адистер, изилдөө иштерин жүргүзүүчү жабдуулар болсо көбүнчө Орусиядан алынып келген. Жыл өткөн сайын дыйкандардагы сандан сапат кыктап, жер иштетүүнүн алдында топурактын асылдуулугун аныктоого алып келип жатышат. 2012 жылдары бир 10 чакты, 20 чакты дыйкан келсе, жылдан жылга көбөйүп атат. Мына жылдын жыйынтыгы боюнча 1,5-2 миңдей дыйкан келип топурактарын тапшырышты. Бирок жалпы республиканын боюнча алсак, өтө эле аз, өтө эле аз деп койсок. Ушул агрохимиялык изилдөө 4 күн ичинде тастыктап беребиз. Бул өзү ушул топуракты тастыктоо өзү методикасы ошондой да. Методика жараша 4 күндө өтүп кетет. Жер семиртүү өсүмдүктүн түрүнө, топурактын сапатына жана аймактын климаттык шартына жараша жүргүзүлөт. Ошол себептен жер иштетүүдөн мурун топурактын асылдуулугун аныктап алуу маанилүү. Автандил Бактыбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.